Мына алты агабыз, алты жеңебиз, караңыздар, баарыбыз алты жеңебиз. Мына ушул алты кочкорлорго, агаларыбызга бала төрөп берди, тамагын жасады, шымын жуудү, көйнөгүн үтүктөдү. Бүгүн мына ушунча келген меймандардын көзүнчө биз, Алмаз ага, өзүбүздүн келинчектерибизге ичибиздеги, жан дүйнөбүздөгү жакшы сезимдерибизди, сүйүүлөрүбүздү арнап коюшубуз керек, просто рахмат айтып. Даярсызбы, Алмаз ага? Келиңиз. Эмне дейбиз эми, жаным, сага рахмат. Ушунча жашап жүрөбүз, эки баланы төрөп бердиң. Балдарыбыз жакшы, кудай буюрса. Чоңубуз уже окууда, окуп атат, бул жерде эмес, Москвада. Ошону чоңойтуп, урматына жеткен ушул. Кичинекейибиз азыр кичине. Ну, кудай буюрса, дальше дагы аны карап көрөбүз. Рахмат буга. Дальше дагы пландап көрөбүз дейсизби балдардыбы? Рахмат, бар болуңуз, көз тийбесин. Сонун, эң сонун шеф, караңызчы, кандай сонун келинчегиңиз турат сизге, сонун болгон мынакей кызматыңызды кылат. Кыска нуска, Алмаз агабыз, көрдүңүз, кандай сонун рахматын айтты, аягында дагы пландарын дагы айтып өттү. Келинчегим менен Жараткан Аллах Таала үй бүлөбүзгө тынччылык, аманчылык берсин. Мен сага ыраазымын. Үч баланы төрөдүң, чоңойтуп атабыз, бактылуу бололу. Рахмат, бар болуңуз, рахмат. Сиз деле эми жашап койдуңуз да, туурабы? Жаш болсоңуз дагы мыналардан ким калышасызбы? Келиңиз. Жубайым Жылдыз, сага чоң рахмат, дайыма жанымда болосуң, көңүлүм. Кубанычтасам да, кайгырсам да жанымдасың, жан. Сен ата энеңе чоң рахмат, ушундай кызды төрөп, жакшы тарбиялап, ушул жашоого келтирип, мага колун берген үчүн чоң ыраазымын. Дайыма бактылуу болойлу, ден соолукта болойлу, буюрса, балалуу болойлу. Рахмат. Маанасы, мына акелериңе мастер класс өтүп койгон сен. Рахмат, шеф. Кана, сиз деле мына көрүнүшүңүздөн романтик окшоп эле көрүнүп атасыз, айтып коеюн мындай. Ага. Романтиканы бирок жашымда кылган эмесмин, бирок сөз менен алдабай эле, жашымда жаңы үйлөнгөндөгү моментти эле колдонуп сүйлөсөм болобу? Ырыс, ырыс. Рахмат. Эмне болду? Ырас, ырас, ырас. Мына, эмне болду, ага, сизге? Алло, барып эле бул жок окшойт дептин. Ошол үчүн көрдүңбү, микрофон өчүп калыптыр, ошол үчүн үн чыкпай калыптыр да, келдим. Бирок мен Баш оңой кутулуп кетем деп аткам мына, вообще жаман кыйдырсыз го сиз, вообще раса. Бул микрофон өчүп калса сүйүнөт го. Кана, ага, давай, кетти. Мына Айжан эжемдей аялды мен көрө элекмин, ушунчалык кызмат кылган, мээнеттен качпаган, жакындарына жардам колун сунган аялга туш кепсиз деп коеюн, туш кепсизчи. Кана, келиңиз. Баары калп айтканга туш келет окшойт. Менин колтукташым, мен сени жакшы көргөнмүн, жакшы көрөм до сих пор. Ар дайым өмүрүбүздү ушинтип сүрүп келатабыз, көпкө жашайлы. Бар экенсиз го, бар экенсиз го. Рахмат. Талип ага, бир индийский сүйүүңүздү келтир. И так деле биздин сүйүүбүз индийский го. Алтыным, сен менин бактымсың, сен менин жанымсың. Сага канча сөз айтсам дагы аздык кылат. Сен менен мен бактылуумун, сени менен менин дүйнөм кооз, сени менен менин дүйнөм разноцветный. Балдарыбыздын энесисиң. Кыздарыбыз сендей болсун, уулубуз мендей болсун. Мен сени менен бактылуумун. Дайыма кошо карып, кошо арып жүрөлү. Сүйүүмсүң. Рахмат. Сонун вообще. Неме, экөөңөргө биз тоскоол болбой атабызбы десең. Рахмат. Мына эң көп жашаган, жашоонун оор жеңилин көргөн аке, жеңем, мына жеңе. Жаным, айым, өмүрлүк жарым, сени менен мен эң бактылуу адамдардын биримин. Сен менин балдарымдын энесисиң. Сага чоң рахмат. Мен сени сүйөм. Не кылам? Мен сени сүйөм. Сүйөм. Ой, баракелде, рахмат. Урматтуу меймандар, рахмат. Караңыздар, бул мен эмнени айткыбыз келди? Мына аялдарга эки ооз ширин болсо болду: мен сени сүйөм, жакшы көрөм. Кээде ушул эркектер жумот экенбиз да, ушул эки сөздү дагы айта албайт экенбиз да. Бүгүн тойдо мен айттырбасам, булар че то айтчу да эмес. Туугандар, бар болуңуздар, бир кол чаап, колу бактылуу үй бүлө. Мына ушул эки жашыбыздын дагы сүйүүлөрү сиздикиндей болуп, сонун болсун. Демек, бизде приздер бар. Урматтуу мекендеш, эгерде сизде Москвадан Казакстанга кирди чыкты кылып келүү зарылчылык пайда болсо, биз сиздерге көп жылдык тажрыйбасы бар Дастан мырзаны сунуштайбыз. Дастан мырза сиздерге колдон келген жардамын берип, жолдо өзүнүн көмөгүн көрсөтөт. Төмөндөгү номерларга азыр чалыңыз, 24 саат сиз менен байланышта. Сизге ак жол каалайбыз. Ана Москва, мына Москва. Москвада эң процент аз парк бул Белес паркы, болгону 1%. Белес паркка кошулуп, самозанятый болуп иштесеңиз болот. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет, ХИСАРТ жана башка документтер. Азыркы учурда Белес парк электронный путевой листтерди берип жатат. Баардыгы официалдуу, коркпостон алсаңыздар болот. Юристтер менен чогуу иштешип жатат. Андыктан баарыңыздар Белес паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Эң ишеничтүү жана проценти болгону 1%. Ден соолуктуу болгула, ата энеңерди сыйлагыла, эки жакта ата энени. Короче, бизде макал бар го: кыздын төркүнү жакын болсо, төшөгү жыйылбайт дейт. Төркүнүңө кечке бара бербе, биртике сыйлуураак болуп келсең бизге. Анан кайненеңди жамандап келбе бизге. Биякта кайненең деген сени билбегениңди билдирип, үйрөтүп алат. Күйөө бала, сен дагы эки жакты сыйла. Кайната, кайнене дегенди сыйлаш керек. Сен дагы жакшы үй бүлөнүн ээси болосуң. Ошо келечегиңер кең болсун, тапканыңардын баары жакшылыкка болсун. Рахмат. Мына тайнебиздин сөзүнө маани бердиңиздерби? Кыз балага керектүү эң сонун кеңештерди берди. Төркүнүңдү эч качан жамандаба деди, жакын болсоң дагы үйгө кайра кайра келе бербе деди, кайненеңди сыйла, кайненеңдин айтканын кыл деди. Кол чаап коюш керек, туугандар. Мынакей, ушундай болот, ушундай болот кеңеш. Бүгүн баардык меймандарды чакырып, негизи билесиздер, мына ушул алыс жерде, бөтөн элде, бөтөн жерде эки инсандын башын бириктирип чай берүү кыйын, туугандар. Ага карабастан бүгүн, мынакей, 100дөн ашуун меймандардын башын бириктирип, уулуна, келинине, келген меймандардан ак бата алайын деп, аталык милдетин так жана туура аткарып жаткан бүгүнкү той ээси Тынычбек агабызга кол чабуулар барбы, туугандар? Ассалому алейкум, туугандар, куш келипсиздер. Кудагый, урматтуу меймандар, биз тарапка кыз берип жатат. Кечээ кыз узатуу тойдо Гүлзан эжебиздин меймандарды, кудаларды өтө сыйлап, кол чапты да. Бүгүн эми ответ кылып, азыр музыка койбой турасыз. Биз музыка, мына ушул кызыбыздын апасына рахмат иретинде бир катуураак кол чаап коелучу. Бир 20 секунд келиңиздер, меймандар, чогуу биргеликте. Чоң рахмат, бар болуңуздар, бар болуңуздар. Акка толуп калганча чачтарыңыз, апакем оу, не азапты тартпадыңыз. Чын жүрөктөн мээрим төгүп, аялаңчыктап, баарыбызды жамандан сактадыңыз. Чарчадыңыз, көп ирет чарчадыңыз, чарчадым деп бир да ирет айтпадыңыз. Ажаң тагдыр соккусун миң узатты, анда дагы үшкүрүп качпадыңыз. Билим жана таалимге таптадыңыз, биримдикти бек тутуп сактадыңыз. Кандай гана баатырдык чындыгында мына ушундай сезимдей кызды тарбиялап бакканыңыз деп апабызга биз микрофон сунабыз, туугандар, келиңиз. Эми бүгүн настоящий куда кудагый болдук. Эмне дейм, эмне эле сөзгө жокмун да. Рахмат, апа, бар болуңуз, бар болуңуз. Бүгүн настоящий куда болдук, кечээ бир аз кудараак элек деп коебуз да. Бар болуңуз. Кадырлуу меймандар, уулду төрөгөн, уулду баккан апабыз Динара апабыз кол чабууга бүгүн арзыйбы, туугандар? Спасибо, рахмат. Охо, мына саңа, мына саңа, ой, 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 мына бүгүнкү тойго жалаң неме, кредити жоктор келиптир. А, рахмат. Кадырлуу меймандар, мен айткым келген нерсе, ар бир эне, мынакей Динара апабызга окшогон эне бул жарык ааламга санжардай уулду төрөгөндө эң эле кыла турган алгачкы иши бул Аллах Таалага эки колун көтөрүп дуба экен: ушул уулумду аман эсен өстүрсөм, эч кимден кем кылбасам экен жана бой жеткен кезде мына ушундай сонун үй бүлөгө куда түшүп, сезимдей кызды келин кылып, келиндин колунан жарым пыяла чай ичип, пешенемден тер чыкса, эч кандай арманым жок эле деген ар бир эненин тилеги Аллах Таала кылган баталары, дубалары болот. Буюрса, мынакей Динара эжебиздин дагы батасы 2026-жыл 25-январга туш келип турат, туугандар. Бир кол чаап колду, келин кут болсун, бар болуңуздар, рахмат. Эми, Санжар, смотри, мынакей биздин апабыз колунан келишинче сизди багып өстүрүп, сонун тарбия берди. Тойдун башында колду түшүрүңүз, жүгүрүңүз, апабызды келип бир кучактап өбүп койбойсузбу? Баракелде, быстро кол чаап туралы. Эй, баракелде, карагылаш, туугандар, кана. Что, кечеден бери мына экинчи деле апаң апа болуп калды, айтып коеюн. Можно, если что, обнять и поцеловать. Эй, мынакей кол чаап туруш керек. Эң сонун, рахмат, спасибо. Кол чаап коелу Санжарга, рахмат. Санжар, могул сенин атаңбы? Точнобу, точнобу? Докажи тогда. Рахмат. Автандил ака, сиз ким, кошунасызбы? Тамаша, тамаша, бар болуңуз, көз тийбесин, туугандар. Анда биз апабызга микрофон сунуурдан мурда мен үч суроо берем. Үч суроомо дагы ойлонбостон туруп, биз эми Россиядабыз да, просто так «конечно» деп коесуз, болду. Конечно. Бүгүнкү алып жаткан Сезим кызыңызды, келиниңизди бүгүндөн баштап келин эмес, кыз кылып алууга даярсызбы, апа? Конечно. «Конечно» деди, кол чабыш керек. Конечно, рахмат. Кудай буюрса, эртеден баштап Сезим келиниңиз эми жаштык кылып, балким тузга, тамакка тузду көбүрөөк кошуп койсо, бир аз косяк кылып койсо, аны көз жумуп кечирип койгонго даярсызбы? Конечно. Конечно. Мына эми бүгүн мына кудалар турат, кудагыйлар турат, меймандар турат. Меймандардын көзүнчө «конечно» деп тура берейин, үйүмө барып өзүм билем дейсизби? Конечно. Рахмат. Апабызга микрофон сунабыз, келиңиз, апа. Рахмат. Кутмандуу кечиңиздер менен. Бүгүн биздин сүйүнүчүбүздү, жакшылыгыбызды тең бөлүшүп келген урматтуу коноктор, кадырлуу куда кудагыйлар, тууган уруктар, алыстан келген тууган уруктар, дос жарлар, баардыгыңыздарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Эмне дейм эми? Кошуп эки жаштын бүгүн тоюнда биргелешип тосула сыйлай десеңер. Алсаңыздар болот. Спасибо, бар болуңуздар. Бийлеген кудаларга чоң рахмат. Анан кыстыр кыстыр кылган меймандарга дагы чоң рахмат, бар болуңуздар. 1000 сом алып келип, 500 сом сдача алып кеткен меймандарга дагы чоң рахмат, бар болуңуздар. 5000 алып алып, тияка өтүп, бияка өтүп, майдалай албай койгон меймандарга дагы чоң рахмат, бар болуңуздар. Иши кылса, баарыңыздарга чоң рахмат. Эки жаш колдорду көтөрсөңөр, экөөңүздөр булгалап койгулачы, мындай мындай кылып. Прощай, мой бойдокчулук. Бар болуңуздар, орун ала бериңиздер. Чогуу ушул стол кетти. Ананайын, ананайын, аттадың. Ак үйдүн босогосун өткөн эстеп, көңүлүң бошобосун. Наконец-то мына стол дагы тапты да, бирок кол чаппай атат че-то эмнегедир мындай. Рахмат. Кана ошибкасы? Самый вкусный шоколад. Шоколад вместо мармелада, да? Правильно, шоколад будет да. Баштан. Кана, мен көлгө Жалгыз келип байыр алдым. Тургуздум махаббатты. Сатып алын. Для вас я на русском пою, давайте вместе. Миллионы, миллионы, миллионы. Из окна, из окна, из окна. То влюблен, то влюблен, то влюблен. Бул жактан самый шустрый, который вообще уялбайт. Калпак Элнур. Элнур, ты туда иди, хорошо? Бойдоктор арасында бабник досуң ким аты? Алмаз. Алмаз! Алмаз! Эртең той бүткөндөн кийин Санжар менен сүйлөшүп аласың. Все, Санжар, следующий друг, который вечно спросит денег долг. Кто? Шахзат. Шахзат! Выходи, Шахзат. Когда Шахзат просит денег, он не может отдавать. Кто? Субхон. Мына ол биздин дагы алып баруучубуз, ушул бизди 23үнөн баштап 25ине чейин жакшы алып барып атасың. Сен атың Сапар дедің, а сен Ютубтан эле көрчү элек. Өмүрүң узун болсун, дайым Кыргызстанга кызмат кыла бер, укам. Орусча, кыргызча алып барып атасың сен, көп экен сөздөрүңчү. Спасибо, дядя, деп коеюн. Рахмат. Ошо мен дагы шефке кошуп кетмекчимин. Алиги тойдун көркү тамада, ооздун көркү помада демекчи, ошо тамада Сапар. Анан эле биздин музыкант акебиз мынакей Абдували Жапаров, эмгек сиңирген артист. Кол чаап койгулачы жигиттерге. Ушулар бар, той өтө шаңдуу өтүп атат, бар болгула. Рахмат. Айзерек еще оштуктарын тем более карасын, баягы жетим деген сөзү бар, это нормальный. Рахмат, анан тоюңар кут болсун. Көптөн бери мына күткөн күн да келди. Ушинтип балабыз бактылуу болсун. Баягы тайнеде айтып атат го, тиги ушак айтпа, келбей тигүү депчи. Анан кызыңар вдруг будет жаловаться, короче, Ватсаптан эле жооп берип кой: «Домой не пускай», хорошо? Если вдруг барса, короче, пришла, погостила, иди домой деп кой, болду. Если ты будешь приютить ее, ушинтип эчки ыйласа келе берсең, конечно, бара берет да. Так что, Сезим, мен эмне деп азыр кыстырма алып кетейин. Мы вот с мужем уже 35 лет вместе в этом году. Мен сага окшоп, я сама иссык-кульская, у меня муж ошский, так что ты чем-то, мы с тобой похожи. Если что, какие-то проблемы, то обращайся лучше ко мне, я тебе подскажу. Рахмат. Мындай түшүнбөгөн сөздөрүң болсо, айта бересиң. Мындай, мисалы үчүн, лаганди не дейт деген сөз. А калит дегенди эмне десем, сура, мен жооп берем, потому что я через это все прошла. Анан ошондой выдержанный характер менен мы вот с мужем уже 35 живем, 35 лет живем счастливой семейной жизни. Так что я тебе, вам тоже так же советую, ой, желаю, вернее. Айтпайм, если какие-то будут вопросы, вот лучше я тебе номер дам свой, ты ко мне обращайся, хорошо? Потому что бияк чисто ошский вариант, может быть, тебе где-то может быть тяжело, так что обращайся в любой момент. Менин атым Роза. Короче, ошондой. Анан желаю вам счастья, взаимопонимания, любви, добра, чтоб любили друг друга, ценили друг друга, уважали друг друга. И запомни, женщина всегда на две лестницы должна быть сзади мужа, не впереди. Ошо, давайте, я вас люблю. Буюрса, бизде Динара өтө мындай жакшы кайнене болуп чыгат. Она такая, где то в какой то мере, может быть, и строгая, но добрая. Мунун, Динаранын кыздары жок, беш эркек баласы бар. Ошон үчүн бул келиндерин өз кызындай көрөт. Для нее девочка — это вообще мындай святой да, кыздарды жакшы көрөт. Ошон үчүн я думаю, что ты будешь как и девочка, мына Айзеректей болуп, өзүңүн кызындай болосуң. Хорошо, давайте. Буюрса, Лянтордо экенбиз, будем часто видеться, так что обращайся. Рахмат, жеңе, сизге яман катта рахмат. Барып болуңуз, кам болбоң, эже. Күлдүң э, мына оңой калитти күлүш дейт, чаран лага дейт. А этти уже билип калыптыр, уже түлүктөр деле көчтүү болушунчу, баардыгы көч, көч деп, көрдүңбү? Айзерек еще оштуктарын, тем более карашын, баягы жетим деген сөзү бар, это нормальный. Рахмат. Анан Көрдүң, бул неме, жетим деген сөз кандайсың дегендей эле да. Мындай бизге дары. Ырдай тургандар үчүн конкурс. Мен азыр музыка жаңыртам, кайсыл мейман кайсыл ыр экенин тапса, ырдап чыгып койсун, сураныч. Демек, эң алгачкы музыканы тыңшайбыз. Бул кайсыл чыгарма? Музыка, кеттик. Анда билгендер болсо, кол көтөрөбүз. Тайнебиз, келип коюңузчу, тайнебиз. Эй, ырдаганча, тайне, ырдаганча. 18. Тоодон аккан булак менен болбосо анда башка булак. Болот, тайне, кетпей тураса, азыр конкурсту жараса айтып коюн өзүңүз, хорошо? Айыл менен талап, айыл менен талап. Жок, жок, ош тарапта жок, жок, кара сууда жок, жок. Сол тараптан, ана, эже, басың, оп, басың, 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 басың. Кыргызстандан муну эжем бүгүн келди. Ооба, бул сезимге кандай салам? Тааныдымбы, жүрөгүм аман болсо, күтөм сени сагын. Сиз акын окшойсуз, ырлардын тексттерин өзгөртүрдүңүз го. Кайда жүрсөң, бактылуу болоруңду мен кааладым, мен кааладым. Кеттиң кайда? Болду, болду, болду. Кийинки музыка, кийинки. Кызыл гүл көрдүм дүйнөнү аялым. Кызыл гүл көрдүм. Бек Нурбиев. Мен азыр любой бир алфавиттен бир тамга айтам, ошол тамгадан башталган сиздер мындай ыр ырдап кетишиңиздер керек да. Ким таппай калса, олтура берет. Аягында сиздерге белектер болот. Демек, анда биз баштай берели бул тараптан. Биринчи тамга А, Адан кеткен тамга, бир ыр. Мен кармап турам микрофонду, эже, келиңиз. А. Алтыным берегирек, келчи мындай. Эң сонун, тайне, А. Мен ырдаган ыр деп койбодумбу? Сиз неге бун аме, сиз башканы ырдаңыз. Сиз неге бул тайнемдин ырына асыласыз, түшүнбөйм да. Ала Тоо ак калпагын кийген кезде. Сиз мынаны ырдап койдуңуз го. Келиңиз, эже. Ак мөңгүлүү аска зоолор талалар. Элдерди тургузуп жүрбөң, эже. А. Анан айын, актадым бир ак үйдүн босогосун. Ошо башкача ырдайсыз го сиз, ананайын деп элечи, мындай башкача. Талип ага, а. Ал кезде сен жаш кыз элең. Мен эркекмин, ака. А. Менде жок. Жок. Менин ырымды ырдап койду. А сиз неге бул ырын ырдайсыз, түшүнбөй атам да. Талашпаң. А. Жок, мен че-то мен. Мейли, мейли, ака, мейли, ака, отур, кыйнабаңыз. Шахназ эже, а. Ала качып, ала качып, алсанактар, асанактар, алыска бек. Сарсанадай, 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 беришке бек. Обон ошол, сөзү башка бирокчу. Рахмат. Любой тилде боло берет, орусча боло берет, англисче боло берет, билген тилде боло берет. Кийинки тамга О тамгасы болсун. Жалаң айымдар, бир мырза калды. О. О, гүлүм, кыйнадың го неге мынчалык? Эже, голос сонун экен. Кийинки, тайне, сиздикин ырдабадыбы? Ош Бишкек жолунда айдаганым Мерседес, анан кийин Жанымдагы сүйгөнүм Мерседесиң кен эмес. Эй, бар болуңуз. Кыргызстандан келген эже, О. Опа Гангам Стайл. Ана, мына Опа Гангам Стайл бар. Басың ого, өлө деп койсоңуз, билбейсизби? О, менин жаштыгым, жаштыгымсың. О, мына О. О, менин гүлүм, карачы жылдыздардын жылмайганын. Эң сонун, эң сонун. Эме дейсиң? Болуң, болуң. Барбы? Өмүрлүү жаштар болду. О менен өнүн айырмасы бар да, эже. Омурлуу болуп калды да сиздикичи. Болор экен. Мейли, мейли, эже, сизге. Кийинки тамга жок, сонун кетет. Кийинки тамга эки жаштын атынан куралсын. С, экөө тең С, демек, С. Сүйөм сени сүттү, сүйгөндүгүм сүттөн ак. Сиз жакшы рекламасы экен. А, С, апа, иш кылып сиздикин айтып, сиз эмне эле мунун ырын ырдап коесуз дейм да. Ырдап койду деп элечи. Сезимдер учат көккөлөп. Келбедиң. Күткө күтпөдүм. Рахмат. С, С. Айтпа керек, ким айтса, Шрек же Фиона. Сагындым көпкө, келбесең. Бул сынамыр дестен апа мырдады да. Азырчы сиз ортосунан мынтип туруп кирип туруп ырдап коюп атасыз да, мындай сездирбей, грамотно. Сенсиз жаным, менин өмүрлүк жарым. Бул мунун кызыгы жок бул дүйнөдө, бул дүйнөдө. Эже, кана, С. Сени сүйөм, саган эч бир жаным чыдамайды. Болду, болду, болду. Талип ага, С. Сагынам, сагынам, сагынам дагы эле. Шахназ эже, Сдан келтириңчи. Сарсанага батпачы, гүл айылмашың сатпачы өз. Сонун, сонун, эже, мындайраак жылып алсаңыздар. Апа, че-то мына кызыңыз сиздин ырыңызды ырдап коет да, бияка турсаңыз сиз. Сиздикине мырдай албайт, эже. Оңоюраак. Буква Ө. Өмүр деген кыпкызыл гүл жайнаган, өмүр деген булбул бакта сайраган, өмүр барда өкүнбөстөн ойноп күл, ойноп күл, өмүр өтсө эмне эле? Жаралбайт да. Жаралбайт да кайрадан. Жакшы эле бияка турупсуз да, мындай эже мурдап коет да аларыңыздычы. Буква Ө, эжебиз. Өзүңдү. Көп ичинен издеп жүрөм. Рахмат, өтө таланттуу экен эжекебиз. Өзгөчөм, ай, өзгөчөм. Сиздин ырыңыз да өзгөчө экен, а? Өткөн өмүр өкүнтөт, айла барбы. Өмүрүмдө бир сени да тартуу кылам. Эмне кылам? Иштер болуп атабы? Шайымкул, жакшысызбы деп теман экен. Өрүк, өрүк, өртөнөмүн, өртөнөмүн сени көрүп. Өртөнсөм да, күйсөм да сени көрүп. Кайда жүрсөң, бактылуу болоруңду, үй, бактылуу болоруңду. Жок, өтө сонун, эже. Ырды сиз бар го, мына жагынан кирип, мына жагынан туруп, мынаны мындап шакарап кылып койдуңуз, эже. Сонун, сонун. Эми меймандар айтсын, кайсыл тамга? Мбы? М болду. М. Апа, Ж депчи дейт го апам. Апама Ж, башкаларга М, короче. Сизге Ж боло берет. Жашоо жыргал кадырына жеткенге эмне жетсин? Болду, апа, болот. Силерге М айтып коеюн. Бул жакка Ж болду. Силерге Ж, бул жака только могул жака М болду. Бизге эми Ж болсун дейт го. Мейли, мейли, Ж болсун силерге. Ж барбы? Жамгыр төктү эч басылбай. А, болду, болду. Ж. Бир, отуруп туруңуз, апа. Апа дейм да, эже. Сиз мыгардайсызбы? Мейли, мыгардаң. Мама, мам, мама Мария, мама, мам, мама Мария. Ооба, ооба. Сиз кайсы кардайсыз? Жан дүйнөмдүн оту сага багынып, күтөм самап, кара көзүң сагынып. Сиз эмнеге кырдаңыз келип атат? Жыгабы, мыгабы? Көк жүгүнө. Агырдаң, ырдаң. Жугули, жугули, көк жугули. Эстетеди сени мени, ох, жугули. Эй, көрдүңөрбү, ситуациядан чыгып кетип атат да. Көк десе чё-то окшошпой калат да, жыгачы. Жугули, көк жугули. Көрдүңөрбү, вообще мощный. Ушундай болуш керек да. Кийинки тамга кандай болсун? И? Ага ырдадым го, ака. Ү? Үйгө ыр барбы? Кайсы? Жок, апа, кайсыл тамгага ырдагыңыз келип атат? Сиз ырдаган тамгага ырдайбыз. Күн чыгышымбы? Күн чыгышымбы? Кандай күн чыгат? Ушундай ыр барбы? Күн К, мейли, К болсун анда. К, апам Кга даяр, силер да даярдангыла Кга. Күн чыгышым күттүм сени зарыгып. Рахмат. Өлө эски сүйлөр келип атат, апа. К болду, силерге дагы К. Да, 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 К. Күлгүн жаш, ай, күлгүн жаш. О, тапты зато, тапты. Алдыраак, эжекем. К. Карап, карап, кайрадан сени самап. К. Келчи жаным, шам жагалы, үйүбүзгө толтура. Сиз эми көк жүгүл ырдаң. Көк жүгүл эми ырдаң, эми окшойт. Көк жүгүлү, көк жүгүлү. Мына эми түштү, а, көрдүңүзбү? Эми түштү, эми түштү. Эми кыйыныраак тамга айтайын буларга. Буква Ш. Шарапат. Шарара, шарара. Шарара, шарара. Мехуми, шарара. Мына индис кырдап салдык биз керек болсо. Ш. Шарақтап таң атқанша үн басылбай, шарақтап таң атқанша үн басылбай. Давайте, эже. Шыга эмне кетет? Шөөла деген тамак бар. Шакарап, шакарап, жапалак, жапалак. Шакарап, шакарап, жакшы көргөн тамагың. Шакарап, шакарап, андай сулуу жок экен жерде. Жерде. Жакшы көргөн тамагы. Шакарап, шакарап. А, бар экенсиз го. Экөөңүздөр эмне кылып атасыздар? Барбы? Шик, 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 шарина. Опасный экен мына. Шорпо, шорпо ичкиле, шорпо ичкиле. Биздин тойго куш келипсиңер, кош келипсиңер, шорпо ичкиле. Ана, мына. Эми кыйыныраак тамгалар ким калса калат да, туурабы? Эми кеттик. Кыйыныраак тамгадан бирөөнү айтыңыздар. Ү, ы, ыга ыр барбы? Ыга ыр бар, ы. Ой, тобо, туруп тургула. Ырдаса ырдап алалык, калган жок бизде балалык. Күмүштөй болгон чачтарым эй, калыптыр бирден агарып. Бар болуңуз. Ы. Ыркесе сизге сунулду, уруксат этин мунуңду. Бар болуңуз. Барбы? Ы. Ыктадым, ай, ыктадым. Каяка ыктады? Чагымдан чыкпадым. Сонун. Сиз эмне болду? Ырыңызды ырдап койдубу? Ыктадың десе мүнтүп карап коесуз го. Ы. Ыразы кылып сүйүп кой. Ыйлап калдым мен дагы. Ыйлап калдым мен дагы. Сен буйрубаса айла жок эм. Жок, буйрубаса илажы жок экен. Өлдү, илажы жок экен. Түштө калды сүйүү. Сүйүү арманы. Бар болгуз. Мен кандай баягы А деп кой, Б деп кой деп болду да меники сизге. Буква Б кыйыныраагы. Бга барбы, эже? Апа? Жок. Айта бериң. Алтын бала. Ой, Б, Б, эже. Бишкегим, Бишкегим, Бишкегим менин, Бишкегим, Бишкегим. Борборум сен. Эжеке. Б. Бой, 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 бой. Бой, бой деп койсоң. Бой, бой деп, а? Эже, барбы? Балам бактым, балам базары. Б. Балам, балам, жан балам. Айнанайын. Маман болсун деп атыңды койдум. Болот, болот. Жарда Шахназ эже. Буква И. Буква И. Көрөбүз эми. Ыйлап, ыйлап калдым мен дагы. Ыйлап, ыйлап калдым сен дагы. Тура эле, тура эле. Баягы ыйлап болчу. Бул апабыз ыйлап кылтат. И. Издейм сени арасынан элдерди. Давай, и, бир, эки. Эне сени, сени эне. Сиз ырдасаңыз, как будто мен сөккөндөй туюлат да. И, деп элечи. И. Жок менде. Жокпу? Жок болсо отуруп турасыз, ака. Аялдар сыйлай деп коюп, таба албай калып жөн эле кетип аттым болчу. Шылтоосун карасаңыз. А? Истедим, ай, истедим. Бишкегимди истеттим дешедиңиз го сиз. До конца көрөлү. Эми, кадырлуу меймандар, кыйыныраак тамга буква мягкий знак десек. Жок, жок, эже. Буква Я. Я. Бул кыйыныраак. Ким тапса калат? Ямаха. Анын калганы кандай билбейм. Ямаха. Ямаха. Акапакум палатум. Все, кет. Айтпасаңыздар. Я люблю тебя до слез. Мына эжем чындап таланттуу экенчи. Сиз Я яблоки ела, я. Сиз дагы акын окшойсуз, а? Яшама гүлүм деп. Өзбекчелерден барбы, жокпу? Ырдаң. Yanaman, yanaman, yanaman. Yandırıp yanaman. Бар ушундай. Ким ырдайт? Юлдуз Усманова ырдайт да. Кийинки тамга кеттик анда. Буква Я. П. Ф. А, давай, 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 давай. Буква Ф. Чш, айтпай туруңула, туугандар, сураныч. Эки жака жылма. Барбы, апа? Бир, эки, үч. Кет. Чш. Апабызга бир приз берип коелу. Апа, чоң рахмат сизге. Орун алыңыз. Чш, чш. Айтпай, укпаңыздар. Чш. Файна, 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 файнана. Во, эжебиз, мына эжем өзүнүн күчү менен табат. Силер да ушундай кыла. Ф. Жокпу? Отуруп туруңуз. Факатике, факатике, факатике. Жок, бар го ыр. Мына. Фататита, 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 фатата. Кудайдан жеңилбешим керек. Мына эки тарап болуп калыптыр да, караңыздар. Мына эжем жарытат, мына эжем чындыгында таланты бар экен, эч кимден сурабай өзү ырдап атат да. Келсеңиз, эжеке. Азыр экөөнө бирден шанс берели. Бир куплеттен өзүңөргө жаккан ырдайсыздар, бир куплеттен гана. Сиз баштаңыз, өзүңүзгө жаккан ыр. Бир куплет. Өткөн өмүр өкүнтөт айла барбы, өкүнбөскө жете бар пайда барбы. Мына эжем, көрдүңүздөр. Эми сиз дагы бир куплет. Өзүңүзгө жаккан ыр, хорошо? Мен кызгалдак бир кезекте ачыламын, ачыламын, чачыламын, ачыламын. Болдубу? Чтобы ваша семья прожила много лет счастливо, без всяких проблем. Салам алейкум. Валейкум ассалам. Спасибо. Салам алейкум еще раз, брат. Как дела? Нормально? Вообще, красавчик. Ай, салам. Качан келдиң, а мен болсо күттүм сени. Өйдөлөр. Жолугалы, гүлүм, жолугалы. Табигаттын жыпар гүлүн бирге тутуп. Стоп. Болду, болду, болду. Өмүр деген. Өмүр деген булбул бакта сайраган. Өмүр суктанам, суктанамын. Бирге. Жапшашы. Укмуштай жаз көккүн теңелди сага гана. Теңелбей. Эй, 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 эй. Бет жактап жүзүңдү. Сиз эми бир рахмат бериңиз. Аталык милдет деп коет муну. Оймин, келиңиз. Кана, оомейин Кудайым. Эки жаш бактылуу болсун, ден соолукта болсун, жолуңар ачык болсун, балдар. Кадган мына турмуш жолуна мына кадам койгон кадамыңар шыдыр болсун. Алла Таалам өзү колдосун, жолоочуңар кызыр болсун, балдарым. Ден соолукта болгула, бактылуу болгула. Амин. Чоң рахмат. Кадырлуу меймандар, анда тоюбуздун башында кандай шаңдуу маанайда эки жашыбызды тосуп алган болсок, эки жаш ылдыйга түшүп коюңуздар, спускайтесь. Эки жашыбызды турмуштун даңгыр жолуна баарыбыз мүмкүн болсо ордубуздан туруп.